Кайрылчу тарап сурооңуздар барбы? Айда Маратовна, бере отырыңыз. Бере беріңіз. Уважаемая Маргарита Насырхановна, я поняла из вашего выступления, что Верховный суд считает эту норму не противоречащей Конституции и что она дает право всем на судебную защиту. В данном случае вы сегодня видели, да, что у граждан есть акты госорганов, которые они считают незаконными. Им прошло более 10 лет. В данном случае как им реализовать право на судебную защиту? Спасибо за вопрос. Как уже до этого было отмечено, именно эту норму Диорг Кенеш принял по, скажем, законопроекту, который был инициирован Верховным судом. И когда Верховный суд инициировал такой законопроект, который также вот предусматривалось 110-ю статью, мы исходили из долгой судебной практики. То есть вот если, допустим, исходить вот до этого очень много примеров именно по земельным спорам, да, в 98 году, по-моему, принят закон о государственной регистрации прав на недвижимое имущество, где была исполнительной ветви власти очень большая работа проводилась именно для установления собственников земельных участков, не только земельных участков, но и всего недвижимого имущества. И была системная регистрация, и была явочная. То есть очень много, и этот срок долго продлевался, чтобы людям давалась возможность после системной регистрации, если имеются какие-то там неточности, да, если их права нарушены, чтобы они пришли, уточняли свои границы земельного участка или прав на недвижимое имущество. То есть эта работа проводилась повсеместно, но тем не менее, как практика показывает, не все граждане используют свои права, пользуются своими правами добросовестно и своевременно. И это приводит к тому, что у нас здесь даже речь не идет о стабильности судебных актов, здесь речь идет о стабильности административных актов. И это приводит к тому, что вот есть такое выражение, да, передел собственности. И это нескончаемо, этот процесс у нас идет. То есть и мы посчитали, вот когда инициировали данный законопроект, что зачастую судебным решением точку поставить не получается. И то есть мы таким, скажем, добрыми намерениями инициировали данную норму, чтобы эту точку поставил, именно законодательно поставить, чтобы этот законодатель поставил. То есть вот с тех пор, да, с 98-го года, да, столько вот, скажем, политика государства велась по установлению именно прав собственности, по защите. Но, тем не менее, мы, когда инициировали, 10 лет дали все-таки. Но когда вот Диорг Кенеш обсуждали, были такие предложения со стороны депутатов, чтобы этот срок сократить до 3 лет. И мы именно с учетом того, что все-таки могут быть нарушены конституционные права граждан, что 3 года мы посчитали очень коротким, и это мы на 3 раза умножили, 3 раза по 3 года и еще 1 год, чтобы у граждан была возможность в случае обнаружения своих нарушенных прав, чтобы они в судебном порядке могли защитить свои права. Поскольку и даже в административном процессуальном кодексе есть, и в гражданском процессуальном кодексе, и вообще во всех, скажем, во всем законодательстве есть добросовестность каждого гражданина. То есть если законом тебе предоставлено право, ты должен добросовестно им пользоваться, своевременно регистрировать, да, свой земельный участок или любое имущество, границы устанавливать. Зачастую нам из практики известно, что
Это все делается, как бы, скажем, без выезда на место. И вот такие вот, скажем, упущения и в конце концов приводят вот к такой ситуации. Вот так бы Дагы ответила. сурооңуздар барбы? Бияка келип бериңиз. Самат Кыштыбекович, сиз жылып коесузбу тиги бир немеге? Прошу прощения, я ваше имя, отчество не запомнил, но, уважаемый представитель Верховного суда, вы упомянули документ, который я принес как пример о том, что Конституционный суд право граждан и вообще всех сторон обращаться за защитой нарушенных своих прав не должно иметь препятствия в связи с требованиями Конституции Кыргызской Республики. И вы здесь привели цитату с этого документа. Но, к сожалению, вы рассказали точку зрения представителя Верховного суда, но не точку зрения Конституционного суда. Конституционный суд говорит в этом случае: Конституционная палата Верховного суда Кыргызской Республики отмечает, что отсутствие восстановления пропущенного срока исковой давности на обращение в суд является именно ограничением права на судебную защиту. То есть именно его конституционное право на защиту. Вами его законных прав. А вы сейчас от этого права защитить своего гражданина или другое лицо его отталкиваете этим барьером 10 лет. Далее говорится: в этой связи следует отметить, что полное безоговорочное лишение субъектов права восстанавливать исковую зависимость, независимо от причины его пропуска, является неоправданным и ограничивает право на судебную защиту, гарантированную Конституцией Кыргызской Республики. Вы против этого, да? Еще раз прочитайте, пожалуйста. В этой связи следует отметить, что полное и безоговорочное лишение указанных субъектов права восстанавливать исковую давность, независимо от причин ее пропуска, является неоправданным и ограничивает их право на судебную защиту, гарантированную Конституцией Кыргызской Республики. Вы считаете, что Конституция Кыргызской... Секундочку, я еще не закончил свой вопрос. Вы считаете, что Конституция Кыргызской Республики на данный момент не является правомерным документом, да? Я свою мысль сказала и приводила пример из решения Конституционной палаты в данной ситуации, с учетом того, что, вернее, с направлением того, что могут законом устанавливаться пресекательные сроки. Вот так вот понимаю. Но законом могут устанавливаться. Это вы прекрасно знаете, что Конституция Давайте в Кыргызской полемику не будем Хорошо. превращать, да? Ну, на Формулируйте данный момент вопрос, позиция на который ясна, и на получите данный момент, ответ. что Да. они ставят закон выше Конституции, это уже неправомерно. Моя точка зрения. Рахмат. Кайрылуучу тарап, кимде да суроо бар? Келиңиз. Фамилияңызды айтып туруп анан сурооңузду бериңиз. Жумалуулу Кутманбек. Микрофонду жакындатып алсаңыз. Соңгожоева Айнагүл Бешебековнун кызыкчылыгын көргөчү. Азыр сиз биздин өтүнүчтөргө каршы мындай атасыз. Жогорку мен сизге бир суроом бар. Жогорку Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун пленумдардын токтомдору, пленумда кабыл алынган токтомдор канчалык деңгээлде ишти караган жергиликтүү сотторуна милдеттүү же милдеттүү эмеспи? Судьяларга милдеттүү, сотторго милдеттүү. Маргарита Насыркановна, микрофонго жакыныраак жооп берсеңиз. Пленумдун токтомдору судьяларга милдеттүү. Кечиресиз, мен азыр немеси датасын унутуп калдым, номерин унутуп калдым. Бирок Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун пленум бир токтомунда ушу административдик иштерди кароодо мөөнөттү калыбына келтирүүдө пленум токтомунда аябай жакшы көрсөтүлгөн, бирок соттор ошого көңүл бурган жок. Себеби административдик ишти кароодо жарандардын кайрылуу мөөнөтүн, жарандардын конституциялык укугун баса белгилеп көрсөткөн. Бирок сиз азыр өтүнүчтөргө карама каршы чыгып атасыз да? Кечиресиз, именно ушул норма боюнчабы, 110-8 бөлүгү боюнчабы? Негизи
анткени бул кечиресиз да, тактоо киргиз боюнча АПКнын колдонуу боюнча биз бул норма кире электе чыгарган пленум бар. Мен да датасын азыр точно адашып калбайын. Бул боюнча пленум азыр чыга элек го дейм. ооба 2019 2018 ошол жыл боюнча бирок ал бир жыл боло элек кирген. бирок ошол 2019 жылдагы пленум токтомдору бүгүнкү күндө мыйзамдын күчүндө болобу же алар дагы жокко чыгып кетеби? Кечиресиз, менин оюмча башка нормалар боюнча пленум токтому боюнча бул иштин тышкаркы суроо болуп калат го дейм. Менин оюмча. Түшүнүктүүбү? Жок. Суроо. Азыр деген эме киши сүрө алсын. У меня сейчас имеется дело в Верховном суде, я подал кассационную жалобу, где, воспользуюсь сроками давности, как следователь, и идет модернизация документов задним числом. Анатолий Владимирович, сейчас речь идет о вопросах и ответах. Значит, Мы сейчас на такой стадии находимся судебного процесса. Вопросы и ответы. Вы касательно выступления представителя Верховного суда, да, у вас у меня, есть вопрос? у меня Сформулируйте значит, его. нарушены мои права обжалования. Я вам еще раз говорю. Я сейчас сниму ваш вопрос, потому что вы не можете сформулировать вопрос. Или вы тогда доверьте это право вашему представителю. Давайте я представитель, просто... Хорошо, вы можете подойти и... Спасибо. Так, бери беріңіз, сұрауыңызды. Айтсаңыз, Сакеев Дамир Шурбекович, айтсаңыз, Мауреке 110-чу беренеге 10 жылдық чектөөнүн киргизип коюлган эмне негиз болду ошо киргизип коюш үчүн? Буга чейин мен айтып кеттим. Жок, бул эң башынан эле айтпадыбы, себептерин баарын айтты. Себептерин баарын айтты. Башка суроо бериңиз. Бөлөк суроо жок. Бөлөк суроо жок. Мен Абдыкалык Азамжан Көйгүз калыңыз, көрүп бериңиз. аткан Сирал Азамжан Турсунович. Башкы тепкичтеги соттор тарабынан ошол кабыл алынган мыйзам боюнча кабыл алынган сот актылары жогорку сотко келип бузулуп атат да. Хотя силер являетесь инициатором. Эмне үчүн бузуп атат булар? Не деп ойлойсуз? Мен ал Мына боюнча токтом чыгарып атат. Бул токтом окончательно обжалованию не подлежит. ал процесстик кодекстин негизинде иштер каралат. Ал боюнча мен маалымат бере албайм. Аны соттор, значит, ошондой чечилген үчүн ошондой чечимдер чыгып атат. Жок, дагы эмне үчүн ошондой чечимдер чыгарып атат? Бул туура эмес кабыл алынганбы же туура эмес кабыл алынгандан чыгарып атат, Туура туура? эмес кабыл алган болсо, Бир мыйзам, мына мыйзам. Хотя биринчи тепкичтеги соттор тарабынан ошол кабыл алынган административдик кодекстин 110-чу беренесинин 8-чи пункту менен административдик өндүрүш жокко чыгарып атат, токтотуп атат. Бирок ошол кабыл алынган сот актыларды башкы ылдык тепкичтеги соттордун эмнелерин жок, бул мыйзам туура эмес деп жокко чыгарып атат да, токтом негизинде. Ошону мен билгим келип атат. Андай иштер боюнча комментарий бере албайм. Ал ошол соттук коллегия. Соттук коллегия. Эгерде ал боюнча тиги комментарийди только ошол сот гана, чечим чыгарган сот гана бере алат. Туура айтасың. Дагы сурооңуздар барбы? Кайрылчу тарап. Жок. Отуруңуз. Судья кечирип коюңуздар. Урматтуу судьялар, суроо бериңиздер. Сиз башында айтып кетпедиңизби, ушул закондун демилгеси, закон долбоорунун демилгеси бул жогорку соттон чыккан деп турабы? Ошол биз ушул ишти карап атканда мындай информацияда окудук. Силердин өкүлүңөр жогорку кеңеште отурганда долбоорду карап атканда айтыптыр. Бул
долбоорду негизи эл аралык тажрыйбаны карап туруп ушундай киргизип атабыз депчи. Ошо кайсы эл аралык тажрыйбаны көрсөткөн билесизби? Биз негизинен бул жерден эл аралык дегенде бул биздин конституцияга каршы келбейт, мындай чектөө койсо болот. Биз ошондой ошол жагынан изилдегенбиз. Анан мындай чектөө коюлбайт. Бул мисалы үчүн тиги жарандардын же болбосо жактардын сотко болгон жанагы судебная защита, сотко болгон коргонуусуна кандайдыр бир бул кедергисин тийгизе турган жагдай болуп же болбосо ошондой жагдай болуп эсептелбейт деген жаатында биз изилдеп, бул биздин конституция ошого жол берет экен, ушундай кылып киргизсек болот экен деп киргизгенбиз. Менин жообум ушундай. Эми эл аралык тажрыйба эмес да. Бул биздин конституциянын ченемдерин карап туруп эле. Башка өлкөлөрдө дагы ушундай пресекательный сроктор бар экен. Пресекательный, именно ушундай пресекательный срок. Чекит кое турган мөөнөт. Ошондой Ошол кайсыл ошону сурап атпайбы? Кайсыл мамлекеттин тажрыйбасынын негизинде киргиздиңер деп атпайбы? Ошентип жазылыптыр деп атат судьянын суроосунда. Мисалы үчүн Казакстандын административдик процедуралык процесстик кодекси бар экен. Ошол жерде мындай деп жазылып турат: лицо, не участвовавшее в административной процедуре, права, свободы, законы и интересы которого затрагиваются административным актом, вправе подать иск в суд в течение месяца со дня, когда лицо узнало или могло узнать о принятии административного акта, но не позднее 1 года со дня его принятия. То есть ошол акттын кабыл алынгандан баштап 1 жылдан ашпаса деп атат. Но судьялар дагы аябай обсуждать этип, анан кийин биз отдел, биздин мыйзамдар менен иштөө бөлүмү болуп эсептелебиз. Биз жанагы законодательный техникага, башка жагына бардыгына биз даярдайбыз. И рабочий группа бизге ушундай деп түшүндүрмөлөрдү беришкен. Биз ошонун негизинде негиздеме маалымкатты даярдаганбыз. Менде ошол суроого карата дагы бир суроом бар. Жаңы эле жооп берилген. Өзүңүз айтпадыңызбы? Сиз айтып аткан немелердин баары, тажрыйбалардын баары бул эскирүү мөөнөт. Ал жана 1 жылдык деген алдагы немесине келтирилет, калыбына келтирет. Эгерде негиз болсо деген сөз. Биз ошону сурап атабыз. Чекит деги эле койчу да. Мына мисал катары келтирейин. Акты кабыл алганына 9 жыл, 11 ай дагы 29 күн өтүп кетиптир да. Анан кийин ошол адам кайрылып атат. Анан 10 жыл 1 күн мөөнөт өтүп кеткен, ошол акты кабыл алгандан адам кайрылып атат. Ошонун немесин кандай кабыл алышыбыз керек, ошонун айырмасынчы? Ошол жагдайдын, түшүнүп атасыз да, ошол сотко кайрылуу жагдайлардын айырмасын кандай кабыл алышыбыз керек? Эгерде ошонун ортосунда 2-3 күн эле айырма болуп калса, жок, ошондой болуп атат да. Мен сизге айтып атпаймынбы ошол. Бул деген чекит мөөнөт жөнүндө сөз болуп атат, чекит мөөнөт. А сиз айтып аткан бул деген эскирүү мөөнөт. Эскирүү мөөнөт эгерде негиз болсо, ошол негиз деген чынында мындай неме деп табылса, негиздүү деп, анда деген калыбына келтирет деген мыйзам жолу бар. Буга чейин деле бул 8-бөлүк ошондой мааниде болчу. Эгерде жүйөлүү деп тапса, сот ал 30 жыл мурун болсо деле, канча жыл мурун болсо деле карала берчи кайра. Бизде деле ошондой учурлар болчу. 80-жылкы актыларды деле кайра карап бергиле деп кайрылган. Не только бул жанагы эгемендик алгандан бери эмес, андан мурункуларды деле. Бирок ошо бул жерден мүмкүн мен сизге так жооп бере албай калсам кечирим сурайм. Мына ошондой доолор коюлганда сотторго кандайдыр бир мындай, кандай десем, мыйзамдуу дагы, объективдүү дагы, мындай адилеттүү дагы чечим чыгарыш абдан кыйын болот экен да. Анткени архивдик документтер дагы жокко чыгып кетет экен. Уничтожение деп коет эмеспи өзүнүн мөөнөтү келгенде.
көп баягы мындай жана далил базасы ушунчалык күмөн санаткан жерлер абдан көп да. Анан ошон үчүн баягы биз баардыгын тең мындай чогуу карап совокупности ушундай мүмкүн эгерде жана сиз айтып аткан учур боюнча биз азыр эми буквально эле түшүнүп атабыз. Мен мисалы үчүн мыйзамды буквально эле түшүнүп атам. Мисалы үчүн 10 жыл десе, бул 10 жылдык болуш керек да. Тиги аны мөөнөтү кантип эсептей тургандыгы ал кодексте көрсөтүлгөн. Эгерде жанагындай болуп, ошо 1 ай мындай болуп кала турган же бир кандай болсо, мүмкүн ага пленум токтому менен караса болот, бирок ал мыйзамдын чегинде болуш керек да. Мүмкүн. Эми мен аны Жокпу айта башка албайм да. Отуруңуз.